Benz Sprinter Дельфин, мынандай грузовой будка, холодильник, рефрижератор. Холодильнигі иштейт екен. Мынандай мен өз биринчи жолу көрүшөм ушундай будка холодильник дельфиндерди. Так. Жылы 2008, объемы 2.2. Телефон номерлери 557-80-80-11, билайны 778-29-31-68. Эми но кабина жакты бир көрсөтөйүн. Мо жерде кичине жыртыгы бар экен сиденьясында. Приборный панели. Ортоңку неме подлокотник да болуп кете берет экен. Магнитола бар. Алты ступка механикада коробкасы. Эми мына грузовой будка жакты көрсөтүп. Так, эми мына будка холодильник жактын ишин дагы тартып берейин. Холодильниги иштейт. Мына Карьер деген фирмадан кел холодильниги. Ичи чоң кенен. Азыркы ысык аба ырайында эң керектүүлү болушу мүмкүн. Мындай жашылча мөмө жемиштерди ташыганы минус кармайт, минус. Мына минус кармайт деп атат. Минусовой температуранын ээси. Пробеги канча болуп калды бунун? Пробегин билбейм. Пробегин точно билбейт экен ээси. Эми баасы канча болуп атат? Баасы 15 миң экен. $15,000 деп айтып атат. Кеми болот эми? Кеми болот. Кызыккандар чалыңыздар. Жогоруда көрсөтүлгөн номерге